Tez yardım. Tez yardım çakırınızdır. Жол бериңиздер, мен доктурмун. Өткөз жибериңиздер. Балам, көзүңдү ач. Кан тамыры кесилген. Мага таза тряпка керек. Менде бар, менде бар, мен берем. Аны бууп жатасыз. Кан кетишин токтотуп атам мен. Аны сиз өлтүрүп жатасыз. Эмнеле деп атасыз сен өзү? Сүлгүнө тура эмес басып жатасыз. Анатомияны жакшы эле окуган мен канды кантип токтотот, сүлгүнү кантип кармайт. Ал чоң адам эмес. Ал жаш бала. Демалчу жерин басып алдыңыз. Ошондон кичине өйдөрөктөн басууңуз керек. Мына ушул жерден. Коркпоңуздар. Муну дарыласа болот. Сен ошондо доктурсуң. Доктор Али Гафар. Шардагы бейтапканалардын биринде жардамчы хирургмун. Баланын сол колундагы вена тамырлары ишип жатат. Бул жаманбы? Мен көрбөй жатам. Ички басымы да көтөрүлүп жатат. Ооба, ички басымы көтөрүлүп жатат, бирок ал дем алып атат да. Анын дем алысы барган сайын начарлап жатат. Алдын бейтаптын дем алысын текшеришибиз керек. Өпкөсүндө да аракет жок. Кан басымы түшүп жатат. Кимдир бирөөдө бычак барбы? Бычакты эмне кыласың? Демалдырып турсаңыз жакшы болот да, бир аздан демалбай болот. Мен бычак табып келем. Кайга кетип жатасың? Кетпечи сураныч. Саламатсызбы? Бир бычак алсам болобу? Тиги бычак боло берет. Кызыл бычакты айтып атам. Ишимди жеңилдетет. Эй досум, кыла турган ишим жокпу башка? Башымды оорутпачы, бар кет. Токто! Токто адам! Колунда бычак бар, качыңыздар жолдон. Колунда бычак бар, кармаңыздар, карма! Кармадым! Колунда бычагы бар, тезине милиция алып барыңыздар. Аны коюп бериңиздер! Коюп бериңиздер аны. Баламды куткарып жатат, ал доктур. Аа, доктурбу бул? Pardon. Geçiresizler, geçiresizler, geçiresizler. Doktor geldi. Бешинчи кабырга сөөгүнүн алдыңкы бөлүгүнөн кесиш керек. Ошондо кан тамырларына жана башка жерлерине зыян келтирбейт. Ага, акылга сыйбаган нерселер болуп жатат. Бул жерде бир бала баарыбыздын көз алдыбызга операция жасап жатат. Баары жакшы, а бул бөтөлкө эмне керек? Жаракаттарды алдын албаса көпкө кысылышы улана берет. Hatütük olsa havanın çıkışına cırdan biret. Sıvı da onun tekrar geri girmemesi. Tek yönü demek dem alısına cırdan biret. Evet, ova, nefes alması dem alısı için. Kutkardı. Ömürün saklap kaldı. Sizge çoğun rahmat. Çoğun rahmat, çoğun. Rahmat, rahmat, rahmat. Oldu, rahmat. Bravo, bravo. Hazır demal odur. Birok başka yerinde içki kan getiyor oluşu mümkün. Tezine meytapkana alıp barış gerek. Jolon kaçınız, tez jardam geldi.
Siz biz менен барбайсызбы? Мен бир жерге барышым керек. Жолдо балама бир нерсе болсочу. Жолдон качыңыздар. Качыңыздар жолдон. Браво! Браво!